Обо эне атабызды азгырып, Эдемдеги бейиш бактан алдырып, бүт жер жүзүн азгырыкка айланта, аял заттан күндө чыгат жаңылык. Аял заттын жаңырыгы жаңырып, түйшүк салат учкун чачып азгырып, бойду түзөп, билек түрө багам деп, эркек жүрөт аял затка жагынып. Аял затка бек ийиле жагынып, белек кыла эмгегине жамынып, эркек неге сугун артат жайкышта, аял затың жүрсө дүйнө азгырып. Мени сени эмне жүрөт азгырып, калдык далай кара көзгө кабылып, бүт дүйнөнү эңсөө дегдөө ээлейби? Айтчы, сулуу, кайдан алдың азгырык? Эгер болсо бир өзүңдү азгырык, канча жанды жүрдүң экен азгырып, ирмей карап, буралганда солк эткен жүрөктөрдөн обон чыгат жаңырып. Адам ата калганбы дейм жаңылып, балдары биз жүрөбүз го жалынып, сүйүү деген дартка даба таба албай, аял заттын карегине кабылып. Айтчы, сулуу, аял болуп не келдиң? Бул өмүрдө жер жүзүнө не бердиң? Ооба, эне болуп сүт чача, жер энеге адамзатты көп бердиң. Капилеттен сүйүү жүгүн ап келип, дагы эмнени ала келдиң ээрчитип? Качан, кайдан, неге келип азгырдың, жалгыздыкты түртө салып сеңселип? Эне болуп кут береке балдардын, сырдашары ой чубалта кыздардын, аял заттын улуулугу чоң дастан, обоң күүсүн ким черте алат аялдын? Черте келсе симфония жаңырат, ички дүйнө көктү түрө сабалап, урук чача жарылганда бой бербей, жымжырттыкты жаткың келет кучактап. Жымжырттыктын ар жагында мемирөө, балкып дене жокко айлана дегдирөө, обо эненин азгырыгы күч экен, адам ата таштап кеткен бизге эңсөө. Ак оромол, ак жоолугун булгалап, кирет түшкө кээде сулуу сөз курап, көзүн ымдап пайда болуп жок болот, издеп жүрөм мен өзүмдү кубалап. Жаздын деми аял затка жанашып, кең дүйнөнүн гүлзарлары жарашып, көк асмандан жылдыздардан ыр өрүп, келатамын белек алып адашып. Тосуп чыгаар ай мончоктой нур чачып, обенедей адашканды азгырып, аял барда эдем бакча кеп эмес, азгырылып жүрөлүчү жалынып.